Урматтуу бизнес партнерлор, мен ушу бүгүн сиздер менен кезигишкениме өтө кубанычтамын. Азыркы күндө биздин ушу весь мир боюнча мекенибизде ушундай жанагы карантин болуп, аябай көп убакыт үйдө отуруп калдык. Ал эми азыр болсо биз 3 күн 4 күн болуп калды. Ушул жумада буюрса биз офиске чыгып иштей баштадык. Жакшы угулуп жатабы? Плюс деген дагы бир жолу белги берип коюңуздарчы, урматтуу бизнес партнерлор. Плюс басып коюңуздарчы. Эгер угулуп жаткан болсо плюс деген белги басып койсоңуздар жакшы болот эле. Плюс басып коюңуздарчы. Рахмат, өтө жакшы угулуп атат. Мен өзүм дагы текшердим. Урматтуу ушул бизнес партнерлор, биз өзүбүздүн баягы ошо Riches Company компаниясынын жанагы мүмкүнчүлүктөрүн дагы эле баягыдай эле айта кеткен болсок, бул жерде ушул карантин убактында көп инсандар кыйынчылык көрүшүп, канчалаган адамдар ушундай кыйынчылыкта отурган болсо дагы биздин компанияда жумушубуз токтогон жок. Өзүңүздөр билесиздер, кимдир бирөөлөр шылтоо жанагы шылтоо кылып, кимдир бирөөлөр жанагы биз деген азыр карантинде отурбайбызбы дегендей сөздөрдү кылып иштебей отурган болушу мүмкүн, бирок деген кимдир бирөөлөр ушунчалык тездикте иштеп сонун ийгиликтерди жаратты десем дагы болот. Например, Казакстанды, Россияны ала турган болсок, ушунчалык таң калдым. Анткени ал жакта деле карантин болуп жатты, бирок ушу Казакстанда бир күн дагы менин билишимче ушул жанагы изумруд статусу чыкпай калган күнү болгон жок деп ойлоймун. Ошо күндө жок дегенде бирден, эң азы, эң көбү болсо 4-төн 5-тен 13кө чейин изумруд чыгып жатты. Ушул ийгиликтерди ушул компанияны ачып берген ушу Абуназарова Альбина Гаджиевнага ушунчалык чоң ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Бул ийгиликтерди ушу бизге ушундай только алыңыздар дагы, иштеңиздер дагы, акчаны каалаган күнү снимать этиңиздер деп ушундай сонун мүмкүнчүлүктү түзүп берип койду. Эми ушул мүмкүнчүлүктөрдү кылыш, ушул мүмкүнчүлүктөргө жетиш, ушул нерсени колубузга алыш өзүбүздүн колубузда экен. Ошондуктан ушул карантин убактында дагы ушу Казакстан, Россия токтогон жок деп ойлоймун. Ал эми биздин Кыргызстанда биз офис менен иштегендиктен, жанагы офлайн менен иштегендиктен бир аз токтодук десек дагы болот, бирок көп структуралар токтогон болсо, кээ бир структуралар тынбай эле иштеп жатышты. Бизден деле ушул карантин убактында изумрудтар чыкты, 1-2 изумруд чыкты. Бизден деле акчаларды алып атышты, бирок Казакстан иштегендей тездикте иштей алган жокпуз чындыгында. Ушул онлайн режим, мындайча айтканда, бизге деле келди болуш керек, эми биз деле үйрөндүк болуш керекпиз деп ойлоймун. Ошондуктан мага аябай жакты, например, үйдө отуруп алып эле телефон менен иштеш. Мен күнү түнү эс алган жокмун, мен күнү түнү иштедим десем дагы болот. Өзүңүздөр көрдүңүздөр чаттарда, ким мени ушу менин эмемде болгон болсо көрдүңүздөр, билдиңиздер. Ошон үчүн эгерде тынбастан ийгиликтерди тынбастан эме кылган болсок, сонун ийгиликтерди жаратат экенбиз. Келиңиздер, эми ушу маркетинг план жөнүндө бир аз сиздерге түшүндүрүп айта кетейин. Бизде баардык нерсе бар. Азыркы күндө караңыздар, ийгиликтүү өнөктөш мектеби бар. Биз бул жерде 7 модулдан турган
сонун сабактарды алып, мындайча айтканда, кыргызча айтканда кантип жанагы ушул социалдык тармактардан кантип акча табабыз, кантип жанагы видеолорду снимать этебиз, ушул баардык нерсени окутуп бесплатно биздин кирген $25, анан ушу бесплатно сертификат берип, анан дальше каалаганыңча миңдеген миллиондогон акчаларды таап иште деп ушундай баардык жактан ушундай сонун эмени коюп койгон, эми мүмкүнчүлүктү берип койгон. Биз бул мүмкүнчүлүктү кирген $25 кирип иштеп тапсак болот экен. Бул мектепти болсо Татьяна Писчурникова, кечиресиздер, Татьяна Анатольевна Писчурникова ушул алып барат, бизди окутат. Бул айым кандидат филологических наук, өзүңүздөр билесиздер, өтө кыйын, өтө грамотный, өтө аябай баардык жактан жетишкен айым. Ушул нерсени биз бесплатно окусак болот экен. Ал эми бизде дагы жеке ишкер Татьяна Сацкова деген 8 сертифицированный жанагы лицензиясы бар MLM жанагы жеке ишкер, өтө кыйын айым. Ушул айым изумрудтардан өйдө же болбосо жанагы окуйм деген MLM жөнүндө көп жанагы маалыматтарды билем деген инсандарга ушул сабакты, ушул өзүнүн жанагы билген көп маалыматтарын берип, бизди ушул MLM жагынан дагы аябай сонун ийгиликтерге жеткизишке окутат экен. Бул жакта дагы биз канчалаган көптөгөн сонун ийгиликтерди, сонун ушул айымдан сабак алдык десем дагы болот. Анткени мен бир эле жолу ушул айымдын сабагын пропускать эттим. Бир дагы жолу пропускать эткен жокмун деп айта албаймын. Анткени бир жолу ушул өзүмдүн эмеме байланыштуу пропускать этип калдым. Бирок бул айым ушундай сонун ошо MLM жөнүндө бизге сабак өтөт экен. Эми мен сиздерге айта турган болсом, Ирина Красовскаяны баарыңыздар тааныйсыздар. Ирина Красовская биздин спикер, коуч, өтө кыйын айым. Азыркы учурда директор для развития компании деп коет бизде. Ушул баардык жактан Ирина Красовская ушул айымдар бизди окутуп, анан сонун ийгиликтерге чыгарып, анан еще сертификат берип, анан пожалуйста каалаганыңыздарча канча акча тапкыңыздар келсе, пожалуйста алыңыздар деп жатат. Эми сиздерге ушул биздин эме боюнча, система боюнча баардык жакта система боюнча иштейт экенбиз. Система боюнча бизде болсо маркетинг планды сөзсүз түрдө айтышыбыз керек. Биздин инструментибиз мындайча айтканда маркетинг план болуп эсептелет. Ошондуктан маркетинг планды сөзсүз түрдө каерге барбасак дагы ушул бизнесте айтат экенбиз. Эме миллионерлер айтат экен да, бир эле маркетинг план биздин инструментибиз. Ошол инструментти күнү түнү 10 адам келсе 10 адамга, 100 адам келсе 100 адамга окуй берип ийгиликке жетебиз деп айтат экен. Баардык жакта система боюнча иштейбиз. Медиктер жанагы уколу өзүнүн инструменти болбосо медик боло албайт демекчимин. Простой эле бир жанагы жумушчуларды алсак, жанагы строительный инструменттери болбосо эч нерсе кыла албайт демекчимин. Ошондой эле биздин компаниябыздын инструменти мындайча айтканда бизди миллионер кыла турган ушул маркетинг планыбыз. Бизде негизи 3 программа менен иштейбиз. 3 программаны ошол сиздерге баардыгын азыр айтып беремин. Биринчи программа Onyx деп аталат. Баардыгыңыздар билесиздер. Звук болсо плюс деген эме звук болсо плюс деген эме коюп коюңуздарчы, белги.
звук жок деп атышат го. Урматтуу бизнес партнерлор, звук болбосо плюс коюп коюңуздарчы, сураныч сиздерден. Аха. Жакшы, рахмат. Ошол мен баягы айтып кеткендей эле, ушул биздин инструментибиз бул жерде только маркетинг планды айтып отуруп, сонун ийгиликке жетет экенбиз. Бул маркетинг планды мен иштеп баштаганымдан бери канча миллион жолу окудум экенин билбеймин, урматтуу бизнес партнерлор. Баары бир деле мен тажабаймын, анткени бизди ушул миллионер кылчу, бизди жакшы ийгиликке жеткизчү ушул маркетинг планыбыз деп ойлоймун. Ошондуктан сиздерге ушу биринчи программадан баштап баардык маркетинг планды мен сиздерге айтып беремин. Эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо кийин бересиздер. Эми ушул маркетинг планды баардыгын жакшылап угуңуздар, сураныч сиздерден. Эгерде биз ушул маркетинг планды аябай точно так айта турган болсок, поток менен адамдар келет демекчимин сиздерге. Караңыздар, Onyx программасы бизде основной программа болуп эсептелет. Бул жерде 5 программадан турат. 5 программада ар бирөөндө 2ден стол. Биринчи сиздер $25 менен киресиздер дагы бизнесиңиздерди баштайсыздар. $25 менен киресиздер дагы аркаңыздардан болгону 2 адам чакырасыздар. 2 адам чакырып, сиздердин аркаңыздагы ушул 2 адамыңыз дагы 2-2ден адам чакырганда, сиздердин аркаңыздан баягыдай эле 6 адам түшөт. 6 адам түшкөндөн кийин караңыздар, ушул эле жанагы сиздин аркаңыздагы баягы 2 адамыңыз сизди дагы копировать этип, баары бир эле ушул 2-2ден адам чакырып, аркасынан 6 адам түшүп, баягындай эле сизди копировать этип, дублицировать этип, сиздин аркаңыздан экинчи столго өтөт. Өзүңүз өттүңүз, анан сиздин 2 лишнигиңиз өттү. Ошол эле сиздин 2 лишнигиңиздин же болбосо перелив менен келген инсандын аркасындагы биринчи, үчүнчү, төртүнчү, 5-чи адам келип түшкөндө, сиздердин аркаңыздагы жанагы 3-чү, 4-чү, 5-чи адамдан сиздерге $200 акча берилет. Бул деген $200 деген азыркы күндө биздин сомго 16.000 сом. Ушул $200 сиздер Perfect Money кошелегиңизга чыгарып алсаңыз болот. Ал эми 5-чи, 6-чы адамыңыз келгенде сиздер ушул акчалар менен $200 акча менен экинчи столго өтөсүздөр. Эми караңыздар, сиздер ушул жерге мурун деген $25 менен кирет болчубуз. Ал эми азыркы күндө кааласаңыздар $25, кааласаңыздар жанагы $100 менен кире турган кылып ушундай сонун бизге мүмкүнчүлүктү коюп койгон. Неге дегенде, кимдир бирөөлөр $25 менен киришти каалабайт экен. Ошондуктан кааласаңыздар $25 менен кириңиздер, кааласаңыздар $100 менен кирип экинчи столго отуруңуздар дейт. Эме Onyx программасында ушундай мүмкүнчүлүктү ушул каалаган суммаңыздар менен киргенге мүмкүнчүлүк түзүп берди. Эми караңыздар, сиздер ушул аякы 5-чи, 6-чы адамыңыздардын акчасы менен сиздер автоматически экинчи стол эмеге өтөсүздөр, жанагы Сапфир программасына. Бул Сапфир программасы бизде ушул эле программа накопительный болуп эсептелет. Сиздер Сапфир программасына өткөнүңүздөрдө баягы $200 акча менен өттүңүздөр дагы биринчи столдун уже биринчи местосуна турасыздар. Бул жерде уже кыска столдор башталат. Аркаңыздардан перелив менен же болбосо баягы 2 лишнигиңиз келип аркаңыздардан түшкөндө, сиздер автоматически ушул 2 адамдын, ушул 2 инсандын акчасы менен сиздер автоматически экинчи столго өтөсүздөр. Экинчи столго өтүп, сиздердин аркаңыздагы баягы биринчи, экинчи, үчүнчү адамыңыздар келип түшкөндө, сиз автоматически баягы
$400 акча аласыз. Бул $400 акча сиз Perfect Money кошелегиңизга чыгарып алсаңыз болот. Ал эми 4-чү, 5-чи, 6-чы адамыңыздын акчасы болсо накопительный болуп, мол $1200 акча менен болсо сиздер изумруд программасын өтөсүздөр. Ушул эле сафир программасында накопительный болуп эсептелет, ошондуктан ушул жерде бир аз кармалып калабыз. Башка убакытларда бардык жактан акча берилет. Эми сиздер ушул накопительный менен 3-чү программага өтүңүздөр. 3-чү программа изумруд программасы. Бул аябай сонун программа биринчиден. Экинчиден болсо изумрудду жабыш биринчи максатыбыз биздин. Андан кийинки максатыбыз бриллиант программасын жабыш. Караңыздар, сиздер келип түшүп, эки адамыңыз баягы сизди копировать этип, аркаңыздан келип түшкөндө сиздерге компания $800 акча биринчи столдон акча төлөйт. Караңыздарчы. Бул изумруд программасы вообще сонун программа, мага аябай жагат. Ошондуктан караңыздар. $800 биринчи столдон аласыздар дагы. Ал эми $100 болсо компаниянын өнүгүүсүнө деп коет. Ошо компаниянын для развития компания деп компаниянын өнүгүүсүнө кетет. Ал эми калган ушул жердеги мол $1200, анан бул жердеги калган $300 акча менен кошкондо $1500 акча менен экинчи столго өтөсүздөр. Экинчи столго өтүп биринчи, экинчи, үчүнчү адам келгенде сиздер автоматически $1500 акча алып баштайсыздар. Бул жерде аябай көп акча. Эгерде кимдир бирөө золотой треугольник менен кирген болсо, бул жерде аябай крупный сонун акчалар бар. 4-чү, 5-чи адамдан дагы $1500 акча аласыздар дагы. Ал эми 6-чы адамдын акчасы менен болсо сиздер 4-чү программага өтөсүздөр. Бул жерде ошо изумруд статусунда болсо бардыгы болуп $5300 акча берилет сиздерге. Эгерде кимдир бирөө золотой треугольник менен кирген болсоңуздар, сиздерге $15900 акча бар. Караңыздарчы, $25 менен киргенсиздер. Бул жерде бесконечный бир эле жолу баягы $25 кирген акчаңыздарга бесконечно акча ала бересиздер. Эми сиздер аякы 6-чы адамдын акчасы менен сиздер автоматически Rubin программасына өтөсүздөр дагы. Rubin программасынан аркаңыздардан баягы адамдар келет. Сиз келдиңиз дагы ушу баягы эки адамыңыз копировать этип сизди ээрчип келип түшкөндө сиз автоматически экинчи столго өтөсүз. Бул программа аябай сонун программа. Азыркы учурда Казакстанда биздин өзүбүздүн президентибиз Абуназарова Альбина Гаджиевна, ушу көпчүлүк Ирина Красовская Белоруссиядан көп инсандар ушул Rubin программасында турат. Бизде Кыргызстанда азыр пока азырынча Rubin жок деп ойлоймун. Аллахым буюрса жакын арада бардыгыбыз Rubinге чыкканы аракет кылалык. Rubin сөзсүз болот. Башка статустарды аракет кылдык, башкасына дагы жете алабыз деген ишеничим бар. Аллахым буюрса бардыгыңыздарды Rubin статусун жабышыңыздарды өтө каалайт элем. Ушул орозо күндөрү эмне ниет кылган болсок, бардык ниетибизге жетелик. Ушул аркаңыздардан дагы биринчи, экинчи, үчүнчү адам келип түшкөндө сиздерге автоматически үчүнчү адамыңыздардан $3000 акча түшөт дагы. 3-чү, 4-чү, 5-чи адам келип түшкөндө $3000 $9000 акча түшөт дагы. Ал эми 6-чы адамдын акчасы менен автоматически сиздер бриллиант программасына өтөсүздөр. Бриллиант программасы вообще сонун программа. Бриллиант программасы азыркы күндө биздин компанияда бир эле адам, биздин Абуназарова Альбина Гаджиевна ушул программада бар.
Аллахым буюрса жакындап калган инсандар аябай көп деп ойлоймун. Андыктан келиңиздер, бриллиантты жабалык. Келиңиздер тездикте ушул эмеге келелик, статуска келелик. Бриллиант деген өзүнүн аты менен бриллиант. Сиздер баягы 6 адамдын акчасы менен келдиңиздер дагы, биринчи столго турасыздар дагы, бул жакта дагы кыска стол. Дагы эле баягы эки аркаңыздагы адам келип ээрчип келип түшкөндө же болбосо перелив менен келгенде эки адамыңыз сиз автоматически баягы эле экинчи столго өтөсүз. Экинчи столго өтүп баягы эки адамыңыз ээрчип келет сизди. Биринчи, экинчи, үчүнчү адамдан баштап сиздер баягы $6,000 акча алып баштайсыздар. Бир чек менен бул жерде $6,000 биздин Кыргызстанда аябай чоң акча го деп ойлоймун. Андыктан келиңиздер ушул программага тезирээк жетишелик, тездикте иштейлик демекчимин. Бул жерде 3-чү, 4-чү, 5-чи адамыңыздардан $6,000 $18,000 акча бар. Бул $18,000 акча болсо сиздерге өмүр бою по наследственно чексиз бериле турган акча. Эмнеге дегенде ушул жерде реинвест деп турат, ошол 6 адамдын акчасы мына стрелка менен көрсөтүлгөн, многократно деп коет, бирок деген чексиз өмүр бою ала турган ушул акча. $6,000 ушул биринчи столго кайтадан реинвесткеле берип, кайта ушул жерден өмүр бою по наследственно ушул жактан акча алып каласыздар дагы. Ушуну менен эч качан Onyx'ке кайтпайсыздар, ушул бриллиант программасында каласыздар. Мен ушул программага жетиш үчүн Алладан күнү түнү сураймын. Ошо орозо күндөрү эмне кандай тилек кылган болсоңуздар, баардык тилектериңиздер орундалсын. Жакшы угулуп жатабы, урматтуу бизнес партнерлор? Дагы бир жолу плюс басып коюңуздарчы, бир-эки адам угулбай жатат деп деме жазып жатышат. Плюс белгисин басып коюңуздарчы, сураныч. Урматтуу бизнес партнерлор, плюс басып коюңуздарчы, сураныч сиздерден. Жакшы угулбай жатат деп атышат. Рахмат. Ал эми болсо азыркы күндө биз кече эле ушул жакында эле ушул жаңылыктар болду. VIP алмазга ким кирбеген болсо, мен сиздерге айтмакчымын. VIP алмазда мен уже Мариям 1, Мариям 2 болуп 2 бизнес места менен киргенмин. Экинчи программа ошо VIP алмаз. Азыркы күндө азыр ушул VIP алмаз программасы бир аз жанагы өзгөртүү киритилди. Анткени бул жерде мурун биз $200 менен кирчүбүз. Азыркы күндө болсо көпкө чейин ушул карантин болуп, көпкө чейин баарыбыз жанагы тез акча албастан отуруп калганыбызга байланыштуу ушу биздин президентибиз Абуназарова Альбина Гаджиевна ушул $55 менен кире турган кылып, сонун ийгиликтерди, сонун ушунчалык доступный эмени ачып койду. Бул VIP алмазда болсо $55 менен киресиздер. Караңыздар. Мурун биз $200 менен кирчүбүз. Ал жакта 2 эле стол болчу. Азыр кыска 4 стол болду десем дагы болот. $55 менен киресиздер дагы $5 могул жерде ушу топтолуп турат экен. Анткени азыр мен сиздерге дальше айтып беремин. Караңыздар. $55 менен киресиздер дагы, сиздин аркаңыздагы адамдар дагы ушу $55 менен кирет. Эки адам келгенде сиз автоматически экинчи столго өтөсүз, баягы эки адамдын акчасы менен. Сиздин аркаңыздагы баягы эки адамыңыз сизди копировать этип келип түшкөндө, караңыздар. Дагы эле сиздей болуп келип түшкөндө, сиздин үчүнчү адамыңыз келгенде сиз автоматически $100 акча алат экенсиз. Бул деген кыска эле стол, караңыздар. Үчүнчү, 4-чү адамыңыздар келип түшкөндө сиздер $200 акча аласыздар.
Ал эми 4-чү 5-чи адам, ой 5-чи 6-чы адамдын акчасы менен болсо ушу жанагы $200 акча жыйналат экен. Ушул $200 акча менен болсо сиздер экинчи виптин ушу экинчи столуна өтөсүздөр. Баягы биз мурун кирип жүргөн стол болуп эсептелет. Караңыздар, бул вообще сонун экен. $50 менен любой адам кирет болуш керек деп ойлоймун. Анткени ким тездикте жакшы көрсө, ким тез акча алгысы келсе, ушул жерден бесконечно акча ала берсе болот. Мурун болсо биз $200 менен кирчүбүз, ошол $200 менен көп адамдар кире алчу эмес, бирок азыркы күндө мына $50 кылып койду. Баягы $200 менен сиздер өттүңүздөр дагы, аркаңыздан сиздин эки адамыңыз келип түштү. Караңыздар. Бул жерде кайра эле баягы ушул $400 менен экинчи столго өтөсүздөр. Экинчи столго өткөндө сиздер баягы биринчи, экинчи адам келип түшкөндө, түшүнүп атасыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор? Түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо кийинирээк бересиздер. Караңыздар, биринчи, экинчи адам келип түшкөндө, үчүнчү адам келип түшөт сиздердин аркаңыздардан. Ошондо сиздерге $200 жанагы биринчи башында деген $55 менен кирбедиңиздерби? Ошол $55 жанагы $10 менен кошулганда, ушул жерде могул $200 менен кошулганда сиздерге караңыздар, жилищный программага ким кирбеген болсо, ушул жилищный программага киресиздер. Ал эми ким жилишкада экинчи столунда бар болгон болсо, анда сиздер ушул акчаны Perfect Money кошелегуңуздарга чыгарып аласыздар. Ал эми $200 акчаны болсо, сиздер Perfect Money кошелегуңуздарга аласыздар. Ал эми 4-чү адамдарыңыздардын акчасын сиздер кошелекке аласыздар. Буну дагы 5-чи адамдын акчасын болсо, бул жерде $350 акча сиздердин кошелектарыңыздарга дагы түшөт. Ал эми $50 компаниянын өнүгүүсүнө бересиздер бир эле жолу өмүрүңүздөрдө. Ал эми могул 6-чы адамыңыздарды караңыздар, внимательно угуңуздар. 6-чы адамыңыздар келип түшкөндө $200 акча сиздердин чөнтөгүңүздөргө, Perfect Money кошелегуңуздарга аласыздар. Ал эми $200 акча болсо, сиздерге кайтадан экинчи кругка алып барат. Урматтуу бизнес партнерлор, караңыздар, жакшылап көрүңүздөр, жакшылап угуңуздар. Анткени бул жерде аябай сонун чоң мүмкүнчүлүктөр бар экен. Бул жерде баш аягы болуп $1750 акча алып коет экенсиздер. Анан жанагы $210 жилищный программага ким кирбеген болсо, ошол жака кирет экенсиздер. Ал эми ким жилищный программада бар болсо, сиздер болсо ошол акчаны чөнтөгүңүздөргө алат экенсиздер. Караңыздар, эми урматтуу бизнес партнерлор, кандай сонун мүмкүнчүлүк. Ушул VIP алмазга ар бирөөңүздөрдү киришиңиздерди каалайт элем, анткени бул жерде ушунчалык чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Үн жок деп атпайбы? Карачы, текшерчи. Урматтуу бизнес партнерлор, үнү жакшы чыгып атабы? Плюс белге басып коюңуздарчы. Звук барбы? Кимдир бирөө бар деп атат, кимдир бирөө жок деп атат. Вообще түшүнбөдүм. Кимде звук жок болсо, урматтуу бизнес партнерлор, сураныч сиздерден жанагы загрузка кылып кайтадан кириңиздерчи. Рахмат. Звук болуп эле, мен бая текшерип эле атам, бирок кимдир бирөө жакшы угулбай жатат деп атышат. Ошон үчүн мен переживать этип сүйлөп аткан сөзүмдү унутуп калып атам, урматтуу бизнес партнерлор. Караңыздар, эми
ушул VIP алмазга сиздер VIP алмазга жанагы кирип сонун ийгиликтерди кылсаңыздар болот экен. Ким түшүнбөгөн болсо суроолоруңуздарды бериңиздер. Караңыздарчы, түшүндүңүздөрбү, урматтуу бизнес партнерлор? VIP первый, VIP. Караңыздар, VIP'тин биринчисинде караңыздар. Ушу $50 менен кирет экенсиздер. Ушул нерсени түшүндүңүздөрбү, урматтуу бизнес партнерлор? Түшүнүктүү болдубу? Ким түшүнбөгөн болсо дагы бир жолу сурайсыздар, мен чаттардан жооп беремин. Бул VIP жаңы ушул слайдтарын скриншот кылып алсаңыздар дагы болот. Эми болсо мен жилищный программа, 3-чү программаны айта кетейин. Кимдир бирөө ушул звук жок деп атышат, бирок запись сөзсүз түрдө болот, урматтуу бизнес партнерлор. Переживать этпеңиздер. Звук жакшы эле угулуп атат, бирок өзүңүздөрдүн интернетиңиздерден жакшылап текшерсеңиздер болот. Урматтуу бизнес партнерлор, ушу VIP жөнүндө ким түшүнбөгөн болсо, суроолоруңуздарды бериңиздер, анткени слайд ачылбай жатат, жакшы дагы угулбай жатат. Эмнегедир аябай жакшылап даярдандым эле. Эгерде макул болсоңуздар, эртең дагы ушул VIP жөнүндө, жилищный программа жөнүндө мен сиздерге айтып беремин. Кимге угулбай аткан болсо, кимге жакшы эч нерсе түшүнбөй аткан болсоңуздар, караңыздар, ушу запись сөзсүз түрдө болот. Слайд дагы ачылбай жатат азыр, эмнегедир. Ушу жилищный программаны ача албай жатамын. Второй. Урматтуу бизнес партнерлор, слайд ачылбай жатат. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Мен жилищный программа жөнүндө аябай жакшылап айта кетейин дедим эле. Азыр дагы аракет кылып көрөбүз. Жилищный программа жөнүндө азыр айта кетейин. Жилищный программа жөнүндө слайд жок болсо дагы айтып берейин сиздерге. Жилищный программага биз болгону жанагы азыр дагы бир жолу аракет кылып көрөйүн, урматтуу бизнес партнерлор. Бир аз күтө туруңуздар, сабыр кылыңыздар. Азыр ооз ачар дагы болуп калды, бирок ушул техникага байланыштуу ушундай эмелер дагы болот экен. Текшерип кетпейлеп бая.